Биз бүгүнкү убакта учурдук оңдоо аба чубалгы 110 киловольттогу Төрөбаева, Таш Булак 1де оңдоп жатабыз. Бул эки жынжырдуу, бирөөсү Төрөбаева, Таш Булак 1, экинчиси Таш Булак 2. Азыркы учурда Таш Булак 1де оңдоп жатабыз. Бул жерде биз изоляторлорду алмаштырып атабыз. Пландын негизинде жылда бизде бизнес план түзүлөт, ошонун негизинде учурдук оңдоолорду өткөзөбүз. Бүгүнкү убакытта изоляторлорду оңдоо, бүгүн азыр бул 57-мамчада жумуш болуп жатат. Бул участок, Жалал Абад участок аба чубалгынын кызматкерлери иштеп жатат. Быйылкы жылда аба чубалгыларга бизнес план боюнча графиктер түзүлгөн. Ошо графиктердин негизинен октябрь, сентябрь айына чейин биз учурдук оңдоолор өткөзөбүз. Ушундай эле учурдук оңдоолор бизде чың алуусу 500 киловольтто дагы башталып атат, 220, 110, 35 киловольтторго. Жаздан баштап күзгө чейин ремонтторду жасайбыз. Учурдук ремонттор, капиталдык ремонттор, анга биз мамычалардын нумерацияларын коебуз, бузук изоляторлорду алмаштырабыз жана бак даректерден эсебиз, жакындап калган бак даректерди, жолдорду оңдоо иштери болот.